Кыргызстандын мактанычы, атактуу акула, Орто Азияда таанымал. Өзбекстан Жизак ЗОМунда Байтөрө Атаберетов көкпарда жогору мәрелерге, салымдарга кол жеткизген. Кешеги Шардарада сүлөн тараткан Оразгелди ата урпактарынын орто буун көкпарында салымды болду. Галымжан Мырзабаев агамыз, аттын үстүнө минип көрүп атырмын. Кыргызстандагы номер биринчи ат акула. Аттар жөнүндө тааныштыра кетсек, бул өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Акула деген аргымагыбыз. Жашы 8 жашта. Кудай кааласа, Өзбекстанда чоң чоң салымдарды салып, Байтөрө агабыздын тоюнда 2-3 жылдан бери чоң чоң салымдарды салып келип атыр. Кечегиде Шардарада болгон убакта да сегиз түйөгө Галымжан палбан ушул Акула аргымагыбыз менен салды. Кудай кааласа, жакшы. Бул көкпарга үч пар ат алып келдиңиздер. Үч пар эле алып келдик пока. Бул көкпардың басқа көкпарлардан айырмашылығы бар ма? Кеше Шардарада өткен көкпарда болдуңуздар. Шардарада өткөн көкпарда аябай жакшы болду го, чоң болду го, үлкөн той болду. Ошондой эле той болот деп күтүп атабыз бул көкпарда, кудай кааласа. Негизи эреже бир го, ошол эле көкпар болот го, кудай кааласа. Палбандардын баардыгына оомат, аттары сүдүрүлбөсүн, өздөрү жыгылбасын, кудай кааласа, баардыгы салымдуу болсун.